Салам, достор! Силер менен кайрадан Sky Dani Fly. Бүгүн мен өзүм ойногонумду көргөзүп кетем, достор. Телефон менен ойногондуктан анча оттяжка кетпейт, достор. Карызынын көлөмүнө токтолуп, өтө ар бир сектор. Видеого лайк жана подписка басып кеткиле жана досторуңарга видеону жөнөтүп койгула. Комментарийга "Алга, кыргыз" деп жаза кеткиле. Мамлекет башчысынан эмнени күтүп атат анан ушул саясий Ай, катып калды. айтылган сөздү ошону камтый алдыбы? Анча оттяжка кетпейт, достор. Бир тарыхый бурулуш жасап, мүмкүнчүлүк бербейт да. Бул бийлик чоң мүмкүнчүлүк да, туурабы? А болгону аны кандай пайдаланат деп ошондо. Ошого келгенде жана айтылгандай, абалдын оор экенин ачык айтып туруп, анан жоопкерчиликти. Телефон менен анча оттяжка кетпейт, достор. Эл берген бийлик, мандат, полномочия, мүмкүнчүлүк, ыйгарымдык. Жаңы ютубермин, достор, силердин. Баардык жоопкерчиликти алам деп айтыш, бул мындай лидердин гана оозунан чыгып, жана ал чоң жоопкерчилик кайра өзүнө милдет тагат да. Эми эле Кыргызстан бул жаз өлкө эмес, бул талап тонолгон өлкө да. Жер байлыгы да, адам байлыгы да жетиштүү. Эми 6 миллион бир Москванын. Достор, лайк жана подписка басып кеткиле, достор. Бизде элибиз да сабаттуу, элде кеп жок. Ошол элдин башына келген адамдар биринчиден, баардык жагынан ошол талапка ылайыктуу адамдар келип, анан программалык багытын так. Интернет слабый болуп атат, достор. Мотивация берип, туура жолго салса эле, кыргызда эл жок. Азыр ошону эл ушунчалык бир күтүп, бир мезгилде Манасты эл күткөндөй эле лидер күтүп атты да эми, мындайча айтканда. Ошон үчүн бүгүн бүт социалдык секторлорду карасаңар. Достор, көп деле донат жасабайм. Эл ушул ак жолтой президент болсун, ушул элдин ишеничин актап берсин деп, улусу деле, көпчүлүгү деле ишеним менен карап атат да. Эми Кыргыздар болсо, лайк баскыла, достор. Канчалык колдобосо дагы, баары эл колдобосо, бийлик менен элдин ортосунда ажырым болбой, биримдик болуп, бир багытта иш болбосо, анын натыйжа болбойт. Бир жагынан элдин өзүнүн да жоопкерчилиги болуш керек дегенде. Азыр ошондой тарыхый кырдаалда турабыз, себеби Оттяжка кетиш керек, достор. Оттяжка жагынан үйрөнүп атам. Америка менен Ойноганума 1-2 жыл, жок, 2 жыл эмес, бир жылдай болуп калды. Тарыхый чоң жолду басып өткөн кыргызга окшогон 2020дан бери ойнойм. чоң жаңылыктарды жаратып, ийгиликтерди жаратып, үлгү боло турган иштерди жасап коюшу деле ажап эмес. Демек, азыр ошондой кырдаалда деп ойлойм, мен позитивдүү айтат элем, себеби бизде жана айтылгандай Лайк жана подписка баскыла. Болгону ошону мен айткандай, мындай адилеттик, калыстык менен туура ишти жүргүзсө эле, баары. Ушу менен видеобуз аяктады, достор. Всем пока.